Ассалам алейкум, урматтуу агайын туугандар, Москежи каналынын көрүүчүлөрү, деги эле YouTube көрүүчүлөр, унаа сүйүүчүлөр. Бүгүнкү биздин чыгарылышта көптөн бери бизде тартылбай келаткан Volkswagen унааларынын, бешинчи сектордагы болгон Volkswagen унааларынын ценаларын билип беребиз, туугандар. Азыр өзүбүз Россияда жүргөндөр билет, момундай Volkswagen Polo деген унаа бар, российский номерде, 186-регион, 2016-жылкы, 1.6 объем, баарында эле турган, Октавияда да турат, Рапидте да турат, Полодо да турат. 640 000, механика. Мындай номер, телефон номерине чаласыздар. Шторкалар менен, механика, передний стеклоподъемник, туугандар, арткыларында стеклоподъемник экен, обычный темир дискаларда, туугандар. Мынакей ушундай Volkswagen Polo. Азыр дагы эле негизи вообще эле Volkswagenге караштуу баардык унааларды тартып беребиз буюрса. Бүгүн 30-июль, туугандар, 30-июль, автордун Бишкек. Азыр Volkswagenдерди тартабыз. Так, Вента, туугандар, 1.8 объемдогу, газ, бензин, газ, моно экен, 260 000, номер телефондор, 93-жылкы, люк менен. Машинанын акыбалы мындай, литый дискаларда, фаркоп менен. Машинанын лагы кичине өчүп калган, цвети, покраска кылсаңыздар болот. Буяка жабык экен. Так десек, биякта дагы бир моно турат, ой, Вента турат, фаркоп менен, мындай литый дискаларда. Машинанын ички абалы жакшынакай, чехол кийгизип койгон, механика, туугандар. Цена, туугандар, 93-жылкы, 1.8, 300 000 сом менен, номер телефондор. Болор жери канча, байке? 280ге бересиз. Моно, 1.8, 1.8 моно. Дөңгөлөктөрдүн абалы жакшы, туугандар. Мындай маңдайынан көрүнүшү, астында туманниктер менен, ушундай көрдүңүздөр. Бул без люка, туугандар. Ушундай Passat B3 седан. Так, 1.8 бензин, механика, состояние хорошее. ГУР 250 000, 89-жылкы. 554 74 24 34 номериндеги Volkswagen B3 на механике. Салон өтө жакшы состояниясы, фаркоп менен, тоже 250 000 туугандар. Так, Passat универсал эми, туугандар, B3, 93, 1.8 моно, 270 000. Номер телефондорун көрүп атасыздар, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Обычный тряпочный салон, 270 000 сом менен сүйлөшөсүздөр, туугандар. Ассаламу алейкум, какая крайняя цена то? Не знаю, как договоримся. Ушундай адамдарга таң каласың да, мына «Как договоришься?» дейт. Келип туруп, болушунча шарт этип туруп, 150 000 сомго алып кетип калсаң, кошуналар шылдыңдап салса. Так, тамаша, баары тарс эткен, тамаша. Азыр Аудинин, ой, Volkswagen'дин баары могул жакта азыр, туугандар. Ошол жака өтөбүз, анан чек тартабыз. Так, туугандар, Гольф четвертый, момундай прекрасный цвет, мындай черный, еще мындай прям блестит да, металлик, вообще жестко салынган, металлик покраскада, литый дискаларда. Гольф четверка, 2001-жылкы, эки объемдуу, бензин, автомат коробка, состояние хороший, электропакет, кондер, 6400 доллар, туугандар. Номерлери 0501 33 31 22 номеринде экен. Машина жабык, салон обычный тряпочный, универсал, туугандар, универсал, фаркоп менен, ушундай состоянияда, туугандар. Азыр аякта дагы экөө турат, ошону кошобуз. Гольф четверка, туугандар, Гольф четверка, 2002, 1.6 объем, 360 000 сом менен. Номерлери 770 19 04 05. Сиздердики, байке? Так, полный электропакет, туугандар, чехол кийгизилген, механика. Арзан баада деле бере беребиз. Срочно дейт. Болору канча болот, байке? 300 канча? 320га берем дейт. 300гө беребиз дейт. Эва поликтер мындай. Гольф шестерка, туугандар, көрүп атасыздар. Полный электропакет. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Машина срочно дейт, 300 миңге чейин түшкөнгө даяр да, туугандар. 300 миңге чейин алам дегендер. Мына биякта Пассат B5. Так, 2002-жылкы экен, эки объем, бензин, механика, состояние отличный, все опции, без вложений, договор. Так, 3000, 3800, 3800 биягы же 380 миңби? Тияка бир ноль кошуп коюшуңуз керек экен анда. Кичинекей элеби? 380 миң, туугандар. 552 22 72 21 номерине чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Литый дискаларда, дөңгөлөгүнүн абалы жакшы. На механике, туугандар, чехол таптаза, жаңы салынган, абалы жакшы, магнитола сагнитола баары бар. Болоору канча болот, байке, берер жериңиз? 370ке берем дейт. Универсал B5, туугандар, универсал B5. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Туугандар, мынакей Volkswagen B3, менин оюмча, өтө жакшы абалда экен. Ассалам алейкум, байке. 1.8 моно, 92-жылкы, полный шумка берилиптир. 250 000 сом менен. Номер телефондор, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, туугандар. Машинеге шумка берилген. Так, салону өтө таза, экономный, красивый дискаларда, фаркоп менен. Мынакей, мондай дискаларда экен, туугандар, красивый, өзүнө жарашыктуу, цвети да необычный. Мынакей, агайын, туугандар, Гольф тройка универсал, 95-жылкы, эки объем, механика, 270 000 менен. Мынакей номер телефондору, хозяин жок. Механика, обычный тряпочный салон, туугандар, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Фаркоп менен. Мынакей, ушунун дөңгөлөгүнүн абалы өтө жакшы, летний дөңгөлөктө, туугандар. Биякта дагы бир B3 турат, мондай литый дискаларда, фаркоп менен, состояние жакшы. Ассалам алейкум, байке. Болоор жери канча? 245 000 депсиз, 220га берип салам дейт. 1.8 моно, 89-жылкы, мотор, коробка жакшы дейт. Номери 0594 93 93, 93 93, 93 93. Мынакей, туугандар, универсал Volkswagen B3. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, агайын, туугандар. Биякта дагы бир Гольф тройка турат. Договорный цена, 1.8 моно, 501 59 90 96 номеринде, люк менен. Цена канча, брат? 240, 240 деп, туугандар. Номер телефонго чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Мынакей, туугандар, B4. Азыр видеодо вообще B4 жок болот деле, как раз алдыман чыгып калды. 93-жылкы, 1.8, 300 000 сом менен. Мынакей номер телефондор, 558 85 58 88 номеринде, люк менен, обычный тряпочный салон, литый дискаларда мындай, туугандар, литый дискаларда, кыргыз номерде, фаркоп жок. Ушундай, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, туугандар. Азыр могу жакта бир Вента турат, Гольф тройка, Пассат, биякта дагы бир Гольф тройка турат, ошолорду кошобуз. Мындай красивый, өзүнө жарашыктуу дискалар, летний дөңгөлөктөрдө, 93-жылкы, 1.8 газ, бензин, 310 000. Номер телефондор. Газ кимдики экен я? Сиздикиби, байке? Газ кайсы экен деген. Так, фаркоп жок, туугандар, серебристый цвет, ушундай состояние. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Так, туугандар, 88 1.8 инжектор, номер телефондор, 260 000 сом менен, туугандар. Мына, красивый литый дискаларда, туугандар. Салон таптаза экен, туугандар, салон таптаза, обычный тряпочный салон, электропакет. Задний тоже, да, на электрике? А, не, задний весла, обычный весла, передний экөө стеклоподъемник, туугандар. B3лерде стеклоподъемник менен өзү аз. Какая, брат, крайняя цена-то? 260. За 260. За 260, туугандар, арткы состояниясын да көрүңүздөр. В родной Мынакей. красе. В родном красе дейт. Ушундай, туугандар. Чалсаңыздар, сүйлөшсөңүздөр болот. B3 универсал, 1.8 инжектор, туугандар. 1.8 инжектор. Туугандар, буякта да бир чекчейген Б3 турат, универсал экен, красивый литый дискаларда. Так, 91-жылкы 1.8 моно, 270 000 сом менен. Номер телефондор. Мотордун состояниясы, так, лонжерондор в нормальном состоянии, лонжерондор. Так, мындай ички абалын көргөзө кетейинчи. Ички абалы, туугандар, мындай чехол кийгизип койгон, мынакей состояниясы, туугандар. Сиздики, баке, канча болот я крайний цена? 250, туугандар, 250гө берем дейт. Сразу 20 000 торг, туугандар. Пожалуйста, дагы сүйлөшөсүздөр, келесиздер, көрөсүздөр, айдап көрөсүздөр дегендей. Буякта дагы бир Гольф тройка турат, өзүнүн жарашыктуу красивый дискаларда экен. Дөңгөлөгүнүн абалы өтө жакшы. 95-жылкы 1.8 моно, центр замок, беш ступка, не битый, сөөк таза, 290 000, без вложений. Номер телефондордон, номер телефондо мынакей. Ушул номерге чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Ичи обычный тряпочный салон, туугандар. Мындай дөңгөлөгүнүн абалы жакшы, фаркоп менен. Ушундай, агайын туугандар, баардыгыңыздарга бул каналды көрүп, эле колдоп, ой пикир калтырып кетип жатканыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Кийинки видеолордон көрүшкөнчө сак саламат туруңуздар.